алдын алганда эми бул учурда жүрөк кемтиги менен төрөлгөн ымыркайлар көбөйгөн. Бир жылда өлкө аймагында 3000ден 6000ге чейин балдар тубаса жүрөк оорусу менен төрөлөт. Бул статистика жыл өткөн сайын азайган жок. Төрөлгөн деле ошол больницадан роддомдо эле билишкен да. Муну ошол эле кардиологга көрсөтүп, андан биякта жакшы барып эме кылгыла дегенден биякка келип, биякта учетто турганбыз. 6 айда, 3 айда бирден келип көрүнүп турасыңар эже дегенден көрүнүп турдук буга чейин. Азыр эми ушу операция кылыш керек экен. Операция кылганга эме болуп калыптыр да, даяр болуп калыптыр. Жүрөк кемтиги менен төрөлгөн балдардын анык себептери кош бойлуу кезиндеги энелердин ден соолугуна жакшы карабагандыгынан келип чыгуусу айтылат. Антибиотиктердин да зыяны таасир берери анализденген. Дары дармектерди туура эмес колдонгондо, бала курсакта кезиндеги эрежелерди энеси сактабай көптөгөн ооруларга турмуштун шартынан ошол төрөгөнгө чейин иштеп зыяндуу жумуштарда иштеп витаминдер жетишпей ошондой тамак аш жагынан проблема болгондордо баласы ошол мындай бир кемтик оорулар менен ооруп калат экен, анын ичинен ушул жүрөгүнүн дагы кемтиги бар болуп чыгып калышы өтө көбөйүп атат. Дүйнө боюнча бир минутада авариядан 2 адам каза болсо, ал эми жүрөк оорусунан бул убакта 25 адам көз жумат. Бир жылда өлкөдө 15000 адам жүрөк дартынан улам көз жумса, бүгүнкү күндө бул көрсөткүч 21000 адамга чейин жетти. Жүрөк оорулары менен жабыркагандардын катарына жыл сайын 500ден кошулуп турат. Дартка чалдыккандар өлкөнүн түштүк аймагында көбүрөөк катталууда. Буга өлкөдөгү саясий окуяларда таасирин берет. Бүгүндө бизде кээде 3-4 төрттөн операция жасайбыз күнүнө. 300ден ашабыз деп ойлоп атабыз. План боюнча бирок муктаж болгондор көп да. Мисалы үчүн 3,5 миллион калк жашайт түштүк регионунда. 3,5 миллион адам операция болуш керек. Элестетсеңер. А биз 300 жасап атабыз. 10% муктаж болгондор. Көпчүлүгү ушу талаада жүрүлү, үйүндө жүрүлү азыр болуп калып атат да, текшерилбей. Эми улам барган сайын элдин аң сезими өнүп атат. 19 май кардиохирургтардын кесиптик күнү катары эсептелинет. Анткени Кыргызстанда алгачкы жолу жүрөк операциясы Иса Акумбаев тарабынан 1959 жылы 19 майда жасалган. Бирок бул дата официалдуу күн катары каттала элек. Жүрөк дарыгерлери ич ара белгилеп келишет. Операция күнүнө карата Жалал Абад шаарындагы түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургия илимий борборунда атайын конференция уюштурулду. 19 май күн Кыргызстандын кардиохирургтардын күнү, майрам күнү деп Айбек Исабеков, Самирбек Тойчубаев, 7-канал.